Бүгүнкү күндөн баштап кантип бактылуу болуш керек деген да. Билим алыш керек. Сүт илими аң сезимиңерди өстүргүлө деп айтат. Билимдүү адам кайсыл жакка бараарын, эмне иш кылаарын билет. Жок дегенде сүт илими «Мен киммин, каяка барам?» деген суроого жооп берет. Кайсы жерде турам, точка. Кайсы жерде турам, каяка барам? Азыр көп адамдар изденип атат. Мага телефон чалып сүйлөшкөн адамдардын баардыгы: «Мен ичимде билип атам, ушундай сезим келип атат, бирок ушу туурабы, туура эмеспи?» — деп сурашат да. Чындап келгенде адам интуиция аркылуу түшүнөт, баягы жан дүйнөсү сезет. Көөдөнү сокур эмес адамдарга бул маалымат келет, өзү сезет. Интуитивно. Ооба, интуитивдүү, өзү сезет. Бирок ошону «Ооба, сен туура жолдосуң» деп айткан адам керек да. Сүт илими адам кайсы жерде турам, кандай өнүгө алам, менин күчтүү тарабым кайсы, канткенде мен бул жашоодо өзүм ордумду табам деген суроого так жооп берет, так маалымат аласыңар. Бул билим. Жок дегенде өзүңдүн ким экениңди билсең, мораль сага жакшы жагынан ойноп берет. Өзүңдү таанып билбесең, ал сени жанчыйт, жанчыйт, жан дүйнөңдү кысат. Ошондой мен азыр каяка барсам туура болот, менде моундай сезим бар дегенде, ошондо сүт жардамга келип атабы? Сөзсүз жардамга келет. Биз биринчи кезекте ал адамдын туулган күнүн, айын, жылын, баарын кошуп миссияны карайбыз, ал адамдын максатын карайбыз. Анан адам өзүнүн эмне каалап жатканын айтыш керек. Ошондо биз, сүт чеберлери, илимге таянып, ал адамдын минус жана плюс жактарын, тубаса жаралган шыктарын, жеке касиеттерин көрсөтүп беребиз, кайсыл багытта иш алып бара ала турганын көрсөтүп беребиз, кайсыл учур анын минус тарабы экенин көрсөтүп беребиз. Сүт сай илими адамды бактылуу болгонго кандай эме кылат? Адам бактылуу болгонго мындай жол көрсөтө алабы же мындай жардам бере алабы? Бакыт издегенге, өзүн тапканга, эмнеден бакыт табам, эмнеден кубаныч табам деген нерсеге жардам береби? Адам ошо датасынан, туулган күнүнөн, ошо туулган жылынан, ошого жараша өзүн тааный алабы? Эң жакшы суроо болду, эң жакшы суроо болду. Арыбаңыздар, кутмандуу кыргыз элим. Эң сонун суроо. Мен ушул боюнча дагы өзүм жакында бир маалыматты ачып көрүп, окуп, аябай таң калдым. Мен үчүн да бир жаңылык болду. Мындай бир изилдөө жүргүзүшүптүр да. Акыркы изилдөөлөрдө 75 жыл бою созулган, узак убакытта эме болчу, масштабтуу изилдөө деп айтсак болот. Анан көп адам катышкан атайын бир изилдөө болгон экен: кайсыл учурда адам бактылуу. Анан жообу абдан кызык, биз күтпөгөн жооп, абдан кызык. Мен ошол макаланы аябай кызыгып окудум. Анан эң кызыгы, сиз ушул сүт сайда адам өзүн кантип таанып билип, кайсыл учурда бактылуу сезе алат деген суроого сүт сай илиминде жооп бар. Ушул эле суроого жанареки мен айткан 75 жыл бою жүргүзүлгөн изилдөөдө дагы жакшы бир жооп бар. Андан тышкары дагы эң эле кызыктуусу, мен бул изилдөөнүн жыйынтыгынан биз өзүбүздүн кыргыз элинин философиясын көрдүм, макал лакаптардын саясатын, философиясын, маани маңызын көрдүм, каада салтыбыздын эмнеге багытталганын көрдүм. Бир кызык да, аябай мен үчүн аябай кызык болду. Баягы макаланы окуганда эле, кыргызбыз да, кыргыздын каада салты менен сугарылып чоңойдук. Баягы эле оюмда кыргыздын каада салты, анан сүт сай илими келди, экөө бири бирине дал келди. Изилдөөнү сиз кыргыздын маданиятынын призмасына салып көрүп атасызбы? Ооба, салып көрдүк. Баягы баардык эле кыргыз атуулуу жараны алган билимин ушул, мен ойлойм да, кыргыздын каада салтынан өткөрөт, бул жерде аң сезимди өткөрөт. Мисалы, биз азыр сүт сай илимин изилдеп атабыз да, заманга төп келген сандар сүйлөгөн илимди изилдеп атабыз. Сүт сай илими аркылуу да өткөрүп атабыз, кыргыздын каада салтынан да өткөрүп атабыз. Эми жана масштабтуу жүргүзүлгөн изилдөөнүн жыйынтыгы бир кызык: кыргыздын каада салтынын наркынын макал лакаптарда камтылган философияны көрдүм. Ошол эле учурда Сюцай илими бизге берип аткан илимдин маани маңызын көрдүм. Аябай кызык болуп атса керек. Мен үчүн бул жаңылык болду чын. Эми мындай экен да, кыргыздын макалдарында айтылат го: жүдөгөн булак көрсөң, көзүн ачып кой. Бул эмне? Бул эмне? Бул кызмат, жаратылышка кызмат кылып атабыз, туура. Ага, ал үчүн сага эч ким акча төлөп бербейт. Сюцай илимде деле ушундай да: ийгиликке жетем десең, башка бир адамды ийгиликке жеткир дейт. Сюцай илимде мындай да: ар бир төрөлгөн адам белгилүү бир датада төрөлөт. Демек, белгилүү бир датада төрөлдү, анын өзүнө тиешелүү жеке касиети, аткара турган осуйпасы, күчтүү тарабы, мораль, уят ар намысы, жашоого болгон көз карашы сыяктуу бир топ материалдар бар да. Бул адамды өзүн таанып билүүгө жардам берет. Ар бир датада төрөлгөн адамдын өзүнүн жеке касиети бар. Ошол эле учурда ошо жеке касиети өнүктүрбөй, артка тарткан минус тарабы бар, триггер деп коет да азыркы тил менен айтканда. Анан Сюцай илимде дагы өзүңдү таанып билгенде гана ичиң, жан дүйнөң жыргайт деп айтат, ичиң билимге толот, ичиңде эч кандайдыр бир өксүк жок, арман жок. Бул билим алуу дегенди билдирет да. Билимге толуп атасың, ичиң жарык нурга толуп атат, демек, сен берүүгө даярсың. Ислам дининде деле айтылат го, сооп иш кыл деп. Биздин кыргыздын ар бир наркы ошол эле нерсе экен. Мынакей, булактын көзүн ачтың. Улууга урмат, кичүүгө ызат. Бул эмне? Бул мамиле. Улууга урматтаган мамиле кылдың, ал сага эч нерсе бербейт, бирок жан дүйнөң тынч, ичиңде бир жарык нур күйүп атат. Кичүүнү кордобой, ага ызат мамиле кылдың, ал балким сенин айткан сөзүңөн эртең жакшы инсан келип чыгат. Ызат көрсөтүп атасың, ал адамга эртең келечекте өнүгө турган багыт көрсөтүп атасың. Эми ошол изилдөөнүн жыйынтыгын айтайын, кызык болду окшойт. Изилдөөнүн жыйынтыгы: эң биринчи кезекте акча эмес экен, эң биринчи кезекте жакын адамдар менен, көңүлгө кымбат адамдар менен, үй бүлө менен, туугандар менен бекем алакада, таттуу мамиледе болуу экен. Бакыт. Бакыт. Урушпай, талашпай. Мисалы, кинолордон эле көрөбүз го, ал кыргыздын элинде деле бар болуп калды. Көпкө чейин сүйлөшпөй коебуз жакын адамдар менен, таарынабыз. Америкадагы, чет мамлекеттин кинолорун көрсөңөр, атасы, баласы бири бири менен сүйлөшпөйт, энеси кызы менен урушуп кеткен. Ушундай элементтер бар да. Эми баарында деп айта албайм, бирок мен көргөн кинонун баарында эле ушундай бир фрагмент айтылат да. Же мен ушул теманы изилдегендиктен мага биринчи угулабы, түшүнбөйм да, бирок өзүңүздөр деле байкап көрсөңөр, Американын киносунда ушул нерсе бар да: жөнөкөй эле алака жок, мамиле жок. Качан гана ошол адамды кечирип барып, жылуу мамиле кылганда гана мындай дейт да, жүрөгүндө бир чоң таш алынгандай сезилет. Ага өзүнүн эле напсиси жол бербей атат да. Ошо биринчи кезекте качан гана адам бактылуу болот десе, ошол жакын адамдар менен, өзүнө кымбат адамдар менен таттуу мамиледе болуу экен. Бул таттуу мамиле узак жана бактылуу жашоонун негизги фактору экен. Көп адамдар ушул нерсеге муктаж экен, биринчи орунда ушул нерсе турат экен. Биз аны баалабайбыз, туурабы? Биз аны баалабайбыз, бирок биздин макал лакаптарда бул нерсе дайыма айтылып келет: ырыс алды ынтымак, алыскы туугандан жакынкы кошуна, кошунаң менен да мамиле түз деп атат, бекем таттуу мамиледе бол деп атат. Энеңди, атаңды өлтүрүп берген, өлтүргөнгө энеңди алып бер, кечиримдүү бол, мамиле түз деп атат, ичиңди жарык нурга толтур деп атат. Көрдүңүздөрбү, мен бул изилдөөдөн кийин кыргыздын каада салтына, макал лакаптарына башка ракурстан карай турган болдум. Мен мурда көп түшүнчү эмесмин. Анан айтчумун да бала кезекте: ай, канчалык адамдарга жакшы иш кылсаң, кайтат, качан кайтат дечүмүн да. Жаш кезекте, балдар кички, жетишпеген оокат болгондо, качан, кана кайтканы дечүмүн да. Кайтат экен. Болгону биз аны көрбөйт экенбиз, көйдөн сокур да. Көрдүңүздөрбү, кыргыздын ар бир макалы чоң философия деп айта беребиз, бирок ошонун түп тамырынан казбайт экенбиз да. Аганы көрүп ини өсөт, эжени көрүп сиңди өсөт. Бул дагы мамиле, үйдөгү мамиле. Үйдө чоң ынтымакта чоңойбосо, каяктан көрүп өсөт, туурабы? Эми биз бактыны акчадан көрөбүз да. Ушуга азыр келебиз. Акча болбосо, кантип бактылуу болобуз? Азыр ушуга келебиз. Экинчи орунда башкаларга, жакын адамдарга кам көрүү экен. Кам көрүү, забота. Чындап эле ошондой. Мисалы, өзүңөр деле сурамжылоо жүргүзүп көрсөңөр болот. Көп адамдар акча дейт. Мына сиз да акча деп атасыз. Макул, Кубан байке, сизге канча акча керек? Эми азырынча Айта бериңиз. 10 миллион, 10 миллион болсо жакшы болот эле. 10 миллион доллар сизде бар дейли. Анан эмне кыласыз? Ишке ашырам, бир пландар бар. Ишке ашты дейли. Анан эмне кыласыз? Ишке ашырганда эми мындай болуп калды, эми ушул кайрадан мага иштеп берсин деп эс алып калмак болушум керек. Андан кийин эмне кыласыз? Эс алып атасыз, акчаны жумшап атасыз, инвестиция келип атат, баары жакшы. Андан кийин эмне кыласыз? Андан кийин дагы бизнести өнүктүрсөм, дагы кубаныч табам деп. Макул, бизнес өнүктүрдүңүз. Андан кийин эмне кыласыз? Андан аркысын ойлонуп көрүңүзчү. Ошол акчанын артында эмне жатат, ойлонуп көрүңүзчү. Эмне үчүн акча табам деп атасыз? Бизнес кимге керек? Бизнес кимге керек? Мага. Сиз жалгызсызбы? Жок, үй бүлөмө керек. Көрдүңүзбү, кам көрүү бекен. Демек, акчанын артында, көп акча табам деген сезимдин артында эмне бар экен? Кам көрүү. Бизнести сиз өзүңүз эле албайсыз да. Бизнес менен сиз деген өзүңүздүн муктаждыктарыңызды канааттандырам деп атасыз, туурабы? Ал сиз жалгыз эмессиз да, бала чакаңыз бар, бир туугандарыңыз бар. Жок дегенде жакшы кошунаңыз акча сурап келсе, чын жүрөктөн, кең пейилдик менен, жоомарттык менен бересиз. Бул эмне? Кам көрүү. Акчанын артында эмне жатат экен? Биз биринчи эле акчаны көрөт экенбиз, ар жагын көрбөйт экенбиз. Кыргыздын макалдары ар жагын көрсөтүп атпайбы, көрдүңүзбү? Көп акча адам ушинтет: акча тапсам, акча тапсам болуптур. Акча тапканда эмне кыласың? Анан өзүнүн чыныгы максаттары келип чыга баштайт экен. Сиз Анан дагы ийгиликке жетүү, бир кыялды ишке ашыруу. Кыялың ишке ашпай калса, эмне болот? Кыялыңды, бир пландарың, ойдогу нерсең ишке ашпай калды деп нааразы болобузбу дейм да. Ошонун артында жатабы? Изилдөөлөр эмне дейт ушул жөнүндө? Бул жеке өнүгүү. Ийгиликке жетүү бул жеке өнүгүү. Бул үчүнчү максатка кирет экен. Адам реализация деп атпайлыкпы, өзүн өнүктүрүү, ишке ашыруу, каалаган ой максатын ишке ашыруу. Андан тышкары, кайсыл учурда адамдын ийгилиги, каалаган ой максаты ишке ашат? Кайсыл учурда? Ден соолугу бар учурда. Ден соолук. Ден соолук бар байлык баалабайт экенбиз. Ден соолугуң бар болсо, денең чымырап, эч жериң оорубай турса, көңүлүң да тынч экен. Сага жакшы идеялар келет экен, жаркын ойлор келет экен. Анан кыялың дагы ачык, жаркын, таалайлуу, келечекке багытталган. Анан ошол ийгиликти аткарат экенсиң. Ооруп турган адамда андай болбойт. Ооруп турган адам алам дейт: эмне үчүн мен ооруп атам, эмне үчүн тиги ооруган жок дейт. Көрдүңүздөрбү? Үчүнчү бакыт ден соолук, ийгилик экен. Ден соолугуң болсо, адам ийгиликке жетет экен. Орустардын макалы бар го: в здоровом теле здоровый дух. Мынакей, кыргызча айтканда, күлкү өмүрдүн мүлкү, ден соолук байлыктын башаты дейби, кандай деп айтылат. Балким, мен адашып атсам, көрүүчүлөр оңдоп коер. Балким, биринчи байлык, жеке байлык ден соолук. Ден соолук болгондо гана адам ийгиликке жете алат. Ден соолук болсо, бизге мүмкүнчүлүк бар: окуйсуң, чокуйсуң, аласың, жейсиң, иштейсиң, өсөсүң, өнүгөсүң. Мынакей, үчүнчү бакыт ден соолук экен. Акча эң акыркысы экен, акча төртүнчү орунда турат. Ден соолук барда биз ден соолук жөнүндө ойлобойбуз да. Ойлобойбуз, бул колубуздагы бар байлыкты ойлобойбуз. Ийгилик, ийгилик деп чуркайбыз, жан соогалап чуркайбыз. А ден соолук жокто кайдагы ийгилик? Ден соолуктун өзү ийгилик болуп калат да. Ошону айыксам буюрса деп, көрдүңүздөрбү? Анан акча эң акыркы орунда турат экен. Ал акча адамдын эң баштапкы муктаждыктарын канааттандыруу үчүн гана керектелет экен. Качан гана адам, сиз айткандай, айтпадыңызбы, 10 миллион доллар болсо, анан барып бизнес ачсам, анан барып инвестиция кылсам, акча түшүп турса, бул сиздин муктаждык, сиздин финансылык чек. Ар бир адамдын чеги ар кандай да. Чекке жеткенден кийин бул сиздин баштапкы базалык муктаждыгыңыз, материалдык муктаждыгыңыз. Чекке жеткенден адам аң сезимин өнүктүрүп, өстүрө баштайт. Канткенде мен пайда келтирем, жардам берем, кам көрөм дейт экен. Биз азыр ошо базалык муктаждыкты да канааттандыра албай атабыз да. Биз биринчи чектен өтө албай атабыз. Чындап эле акча тапкандан кийин адам бакыт издейт, ийгилик издейт. Аябай кызыктуу тема болду да. Макаланы аябай окуп, анан шарт эле сиз айткандай кыргыздын каада салтына, макал лакаптарына салдым, сүт илимине салдым. Бүгүнкү күндөн баштап кантип бактылуу болуш керек деген да. Билим алыш керек. Сүт илими аң сезимиңерди өстүргүлө деп айтат. Билимдүү адам кайсыл жакка бараарын, эмне иш кылаарын билет. Жок дегенде сүт илими мен киммин, каяка барам деген суроого жооп берет. Кайсы жерде турам, точкасы. Кайсы жерде турам, каяка барам? Азыр көп адамдар изденип атат. Мага телефон чалып сүйлөшкөн адамдардын баардыгы: мен ичимде билип атам, ушундай сезим келип атат, бирок ушу туурабы, туура эмеспи деп сурашат да. Чындап келгенде адам интуиция аркылуу түшүнөт, баягы жан дүйнөсү сезет. Көөдөнү сокур эмес адамдарга бул маалымат келет, өзү сезет. Интуитивно. Ооба, интуитивдүү, өзү сезет. Бирок ошону ооба, сен туура жолдосуң деп айткан адам керек да. Ошондой мен азыр каяка барсам туура болот, менде моундай сезим бар дегенде, ошондо сүт жардамга келип атабы? Сөзсүз жардамга келет. Биз биринчи кезекте ал адамдын туулган күнүн, айын, жылын баарын кошуп миссияны карайбыз, ал адамдын максатын карайбыз. Анан адам өзүнүн эмне каалап жатканын айтыш керек. Ошондо биз, сүт чеберлери, илимге таянып, ал адамдын минус жана плюс жактарын, тубаса жаралган шыктарын, жеке касиеттерин көрсөтүп беребиз, кайсыл багытта иш алып бара ала турганын көрсөтүп беребиз, кайсыл учур анын минус тарабы экенин көрсөтүп беребиз. Анан мораль деген жакшы тема бар, моральды ачып көрсөтүп беребиз. Көп адамдар моральды укпайт. Мораль мындай да, бул тема боюнча да өзүнчө бир кыргыз тилинде чоң тема, кыргыздын каада салты менен аралаштырып өтүшүбүз керек. Башкача айтканда, бул бул жерде турган фильтр. Адамга жаккан, сенин моралиңа туура келген маалыматты ал адам угат, өт дейт. Сенин моралиңа туура келбеген, жакпаган, уккусу келбеген адамды ал укпай коет. Укпай коет эмес, ал маалымат даже кирбейт. Кабыл албай коет. Кабыл албайт эмес, ал жана өчүп калган пленкадай болот. Кызык, аябай кызык. Бул биздин практикада өтө көп. Анан жаңы эле ушул нерсени айттым десем, айткан жоксуң, мен уккан жокмун дейт. Мораль өчүрүп коет, бүттү. Байкайсыңарбы, 33 жаштан кийин адам, 50-60 жашка жеткен адамдардын көбү, турмушта өзүн таппаган адамдар моралист болот. Мен таң кала берчүмүн да, картайганда эмне эле адамдар кажып калат депчи. Моралисттер да, өзүнүн морали менен жашап калган адамдар болот. Азыр ушундайлар көп. Илгерки убакытта карасаң, нускалуу абышка кемпирлер көп эле. Азыр андай абышка кемпирлер аз. Жада калса ушунчалык жан дүйнөбүзгө бата да бере албайбыз. Бата бер десе, каалоо тилек айтып. Каалоо тилек айтабыз. Каалоо тилек менен батанын айырмасын да билбейбиз. Бата бул жактан чыгат да, чындап, чын жүрөгүңдөн чыккан сезим. Ушул бала өнүгүп кетсин деп, баягы ошонун жакшылыгына себепкер болоюн деген адамдын каалоо тилеги да. Ошон үчүн айтат го: «Бата бериңиз, бата, бата». Бата сезимден чыгат, жан дүйнөсү бай адамдан чыгат. Жан дүйнөсү кедей адам бата бере албайт. Сиз айткандай, кыска нуска берип коюшу мүмкүн да. Көрдүңүзбү, бул мораль өзүнчө бир чоң тема. Келген адамдар менен консультация өтүп атканда, кадимкидей алардын морали кое бербейт, укпайт бизди. Анан жакшылап түшүндүрүп айтабыз: сизде ушундай тубаса касиет бар, ошол тубаса касиет менен чогуу ушундай мораль жаралат, ал сизде гана бар. Бунун плюс жагы бар, минус жагы бар. Кыргыздарда айтып коет го: күн түн, ак кара, жаман жакшы. Мораль да ошондой, жакшы жагы бар, жаман жагы бар. Өзүңдүн профориентацияңа түшсөң, турмушта өзүң ордун тапсаң, жок дегенде өзүңдүн ким экениңди билсең, мораль сага жакшы жагынан ойноп берет. Өзүңдү таанып билбесең, ал сени жанчыйт, жанчыйт, жан дүйнөңдү кысат. Сюцай илими адам кайсы жерде турам, кандай өнүгө алам, менин күчтүү тарабым кайсы, канткенде мен бул жашоодо өзүм ордумду табам деген суроого так жооп берет, так маалымат аласыңар. Бул билим. Билим алган адам аң сезими өсөт. Аң сезими өскөн адам маңдайындагы жашоо багытын көрө алат. Мисалы, өткөндө консультация өтүп атканда, ал адам өзүнүн табиятын толук билет, толук билет экен. Мага ушундай ой келет, анан кандай кылсам? Өзүнүн эле профориентациясында бар экен, түшүп атат, билип атат, бирок ошого так ооба деп айтып коюңузчу деген адам керек болуп атат да. Кайсы бир илимге ал адам таяныш керек болуп атат. Сюцай илимине таянды, айтып бердим. А мен өзүм деле туура багытта жүргөн турбаймынбы деп сүйүнгөн адамдар көп. Адам өзү ичинен сезет, билет. А дагы жараткандын пендеси, ага да ошол касиет берилет. Кээ бир адамдар ошол касиетти сезип билет, кээ бир адамдар билбейт. Ушул жеке касиетиңерди, күчтүү тарабыңарды билгиңер келсе, сөзсүз түрдө консультацияга келгиле. Сюцай илими болгону силердин көзүңөрдү, табиятыңарды, жеке касиетиңерди ачып берет. Эгерде туулган күнүн, айын, жылын, атын айткан адамдарга сюцай илими эң эле баштапкы базалык маалыматты берет. Туулган күн боюнча адам ким, кандай ой жүгүртөт, кандай күчтүү тарабы бар, кандай компетенциялары бар. Адамдын аты эмнени билдирет, ошондой эле ал адамдын иштей турган, киреше таба турган, аткара турган кыймыл аракетин, бул жашоого жаралган осуйпасын айтып бере алабыз. Кайсыл тарапта киреше табат, кайсыл тарап. Көп адамдар «Менин акчам каякта?» деп сурашат да. Ал акчаны айтып түшүндүрүш үчүн биз биринчи кезекте миссиясын айтып беребиз, анан моральды айтып беребиз, анан адамдын баалуулугун айтып беребиз, анан адамдын жүрөктө каткан коркунучун айтып беребиз. Ошол коркунучту айтып чыкмайынча адам өзүнүн баалуулугун сезбейт. Качан гана адам өзүнүн баалуулугун сезгенде гана, ошондо түшүнөт да, кайсыл тарапта кыймылдаш керек экенин. Ошол эле убакта сиз жеке жылын айтып бересиз. Жеке жыл эмнени берет, аты эмнени берет? Жеке жыл бул жыл башталгандан баштап жыл аяктаганга чейин. Кайсы бир адамга, мисалы, 2 деген жыл туура келди дейли. 2 деген бул мамиле деген билдирет. Экинчи жыл. Жылымды кантип эсептейм? Ар бир адамдын өзүнүн таандык жеке жылы болот. Ал жеке жыл бир адам менен эки адамдыкы окшошпойт. Жеке жыл дагы айырмаланып турат. Жеке жылдын энергиясы дагы ошол жеке жыл кайсы сан болсо, ошол санга жараша иштейт. Жеке жылды аныктай турган атайын өзүнүн инструменттери болот. Мисалы да, өзүмдү айтайын. Жеке жылына жараша эмне кылыш керек болот? Мисалы, өзүмдү айтайын да. Мисалы, менин жеке жылым 2. 2 бул эмне? 2 бул мамиле деген билдирет. 2 бул эки жакка чуркап күмөн саноо деген билдирет. Минуска түшкөндө мен көп учурда күмөн санайм. Чечим кабыл ала албай күмөн санайм, ошондой ой келет, ошондой сезим келет. Ал эми жеке жылым экенин, эки экенин билген учурда мен ошол күмөн санап атканымды билип туруп, мен тескерисинче күмөн санабастан чечим кабыл алышым керек. Мамиле жыл болгондо туруп туруп эле мамилени үзгүм келет. Жок, бул минус жагы. А плюс жагы, жеке жылым эки болгондо мен тескерисинче мамиле курушум керек. Аябай ачуум келип, ошол киши менен урушкум келип атса дагы, мен түшүнгөнгө аракет кылам. Бул стратегия ошондой иштейт да. Ошол адам менен тескерисинче мамиле түзүшүм керек. Эгерде элестеткиле, мага мамиле түз деп жеке жылды берип атат, а мен баары менен уруша берсем, эмнем калат? Көрдүңөрбү, бул жанагы ак кара, күн түн деген эле сыяктуу нерсе да. Жеке жылдын да плюс жагы, минус жагы болот, ошону билишибиз керек. Ар бир адамдын аты дагы роль ойнойбу? Ар бир адамдын аты дагы роль ойнойт, бирок ал адамдын өзүнүн жеке өзүнө жараша болот. Кээ бир адамдарга аты туура келет, кээ бир адамдар аны сезбейт. А кээ бир адамдар айтат, атым көп жакпайт, кандай кылсам болот дегенде, анда айтып беребиз: атыңыз мындай, кааласаңыз алмаштырыңыз, кааласаңыз калтырыңыз деп. Бирок адам өзүнүн аты кандай экенин билгенде, ал кандай иштей турганын билгенде, ал нерсеге алдырбайт. А бул менин атым ушундай ролду ойноп атат да дейт. Анан түз эле барып, чуркап барып атыңды алмаштыр деп айткандан алысмын. Адам таанып билсе, өзүнүн аты кандай экенин билсе эле болду, ушул жетиштүү. Көп адамдар бул жашоодо, мисалы, баарыбыз эле көп акча тапкыбыз келет, мамиле кура албай кыйналабыз. Азыркы заманда көп адамдар кризиске түшүп атат, стресске батып атат, депрессияга түшүп калып атат, өздөрү кантип депрессияга түшүп калгандарын билбейт. Анан бизге телефон чалып суранган адамдардын көбү ушул: депрессиядан кантип чыгам, мен ушундай кыйналган абалда турам. Өздөрү деле башта стресске түшүп калганын билбейт да. Мен ушул кыйналган абалда турам, кантип чыгам деп суроо беришет. Сюцай анын жолун оңой эле таап берет. Адам, мен жана жогоруда айтпадымбы, тогуз сан бар, тогуз инсан бар, тогуз инсандын өзүнө тиешелүү тогуз мораль бар, тогуз сапат бар, тогуз стратегия бар. Ар бир адамдын өзүнүн жеке санына, миссиясына жараша мораль бар, тескери жактары бар, минус жактары бар. Адам ошол минус жакка түшүп кеткен учурда стресске кабыл алат, депрессияга түшүп кетет. Ошол минус жактарын көрсөтүп эле, түшүндүрүп айтып беребиз. Адам түшүнгөндө эле өзү чыгат. А деп өздөрү байкайт да, а мен, ооба, мен ошентип ойлогон болчумун деп. Эң негизгиси, маалыматка ачык болуш керек, анан өзүнө өзү калп айтпаш керек. Көп адамдар жаап жашырат да. Сиз аябай көп акчаны мындай жашыруун жол менен алгыңыз келген, жок деп айтат да. Чындап келгенде ошол жашыруун алгысы келген акчадан барып стресске түшүп калгандар бар. Адам өзүнө өзү калп айтпаш керек, ачык айтыш керек. Ачык айткан учурда, ооба, мен ошондой ичимде жаман оюм бар болчу деген учурда стресс кое берет. Эң негизгиси, өзүнө калп айтпаш керек. Баягы кыргыздарда айтып коет го, абийирим кечирбейт, ичимдеги ар намысым жол бербейт деп. Жол бербейт, чындап эле жол бербейт. Ал ошондой иштейт. Аны ар бир адам өзү жон тери менен сезет. Буну мындай сөз менен айтып жеткириш кыйын да. Кутман күн, урматтуу замандаштар! Жакында 24-майда Сюцай илиминин негизинде ар бир адам өзүнүн жолун, бул турмуштагы ордун табууга жардам бере турган «Билимге толгон адам бактылуу» деген темада атайын мастер класс өткөрүүнү пландап жатабыз. «Билимге толгон адам бактылуу» деген мастер класс мамлекеттик тилде, кыргыз тилинде өтөт. Бул мастер класска келиңиздер, себеп деген ар бир адам өзү үчүн пайдалуу маалымат алат, ар бир адам өзүнө көптөн бери издеп жүргөн суроосуна жооп алат. Пайдасыз калбайсыздар. Келиңиздер, жок дегенде пайдалуу маалымат алыңыздар, билим алыңыздар. Билимге толгон адамдын ички жан дүйнөсү жарык болот. Өзүңүздөр келиңиздер, жакындарыңыздарды алып келиңиздер, бала чакаңыздарды алып келиңиздер, келип чогуу билим алыңыздар.